Бул эки Асан Үсөн буюрса сатууга коюлду. Учурда Бишкек шаарында. Экөө Кореядан баштап ушул жерге чейин чогуу келген. Буюрса, бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына ушул машина боюнча сиздерге жакшылап видео обзор көргөзүп коелу. Продажада. Кеттик анда. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы? Бишкек шаарынан салам айтабыз. Авто сүйүүчүлөр, мына ушул Тулпар Бишкек шаарынан сатууга коюлду. Буга чейинки видеону көргөнсүздөр, туугандар. Аркы Toyota, ой, Toyota Carnival. Kia Carnival менен ушул Kia Carnival Кореядан баштап чогуу келген. Эгиздер, Асан Үсөндөр, туугандар. Буюрса, ушул автоунаабыз Бишкек шаарынан сатууга коюлду. Мен сиздерге бул машина боюнча жакшы. Машинанын өңү белый жемчуг, полный заводской краскада. 2018, 2 турбо дизель. Абалы вообще идеальный, туугандар. Сырты боюнча таптаза. Бир деталь, бир точка жок. Өзүңүздөр. Анан мунун эң негизги фишкасы, туугандар. Мына көрдүңүздөр да. Карнивал деп юбкасы бар. Өтө сонун көрүнөт. Анан Владивостоктон чыкканда төрт жаңы дөңгөлөк коюлган. Төртөө тең жаңы. Так. Кошумча айта кетчү нерсе. Арт жагында дагы фаралары мунуку башкача болот. Мындай эки полоска күйөт. Вообще сонун көрүнөт. Анан мына диффузорлору дагы арт жагынан четкий көрүнөт. Бир байкап коюңуздар, арт жагынан диффузорлоруну. Так, задний вид камерасы бар, арт жагы боюнча. Поликтери да мындай резиновый полик. Чаң, паң, таш, паш, кыскасы, мунун ичине путка жабышып кирген любой нерсе ушунда калат да, машина булганбайт, эң негизгиси. Анан сол жак капталы боюнча дагы, сол жак капталы таза. Сол жак капталы таза. Келиңиздер эми ички салон боюнча. Поворот повторитель бар, бесключевой доступ бар. Так, полный электропакет. Азыр сиздерге боюнча жакшылап көргөзгөнгө аракет кылайын. Бисмилла рахман рахим. Өзү машинаны айдагандар көпчүктү байкадыңыздар, а? Бизде көпчүк дейт. Сиздер кайсы жерден болосуздар? Сиздерде ушул нерсени эмне дейт? Комментарийге жазып коюңуздарчы. Кеттик анда. Мультируль, голосовое управление, круиз контроль бар. Пробеги 319 миң, оригинал, скрученный эмес. Кнопка старт стоп бар, камера задний вид бар, трехзонный климат контроль, кондиционер бар. Так, бул жагында автомат коробка, подогрев обдув водительский сиденья бар, подогрев руля, эко режим, подогрев переднего сиденья, парктроники и USB зарядка, USB разъем бар. Панель жактары абсолютно таза, эч жеринде мындай чийилген царапина жерлери жок, кармашкалары. Так, анан бул жагынан эки боковой эшикти электрический ачса болот, мынакей. Бир оң жагы кетти, эки мына сол жагы кетти. Анан бул жерде алдыңкы люк бар, туугандар. Люк ачылды и арткы дагы сразу ачылат. Салон боюнча айта турган болсок, сиденалары бизнес салон, ар бир сидена бөлөк-бөлөк жайгашкан подлокотниктери менен. Анан мына ортоңку сиденада бу да самодельный эле мындай ортоңку ряд, ортоңку эмеге ушундай спинка сидушка жасап койгон и арт жагынан дагы бир катар сидена чыгат, туугандар. Эми сиздерге мотор жагы боюнча көргөзөйүн. Так, мотор жагы боюнча. Опа. Бирок ак цвет башкача көрүнөт экен, а? Так, мотор жагы боюнча бар жок четкий от алып турат. Май чыккан жери вообще бир да жерине май чыккан эмес. Мына капоттун крышкалары чечилген эмес, крыло чечилген эмес, бир да ключ тийген эмес бул жагына. Көрүп турасыздар. Болгону бир жакшы мойка кылдырып коюңуздар, таптаза кылып. Болду, только айдайсыздар машинаны. Мотордун, коробканын абалы өтө жакшы. Белый жемчуг, туугандар, 2018, 2.2 турбо дизель. Баасына келе турган болсок, учурда растаможка боло элек. Эгерде өзүбүз растаможка кылып алабыз десеңиздер, 15 000 доллар, дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Эгерде растаможка, оформление, полный документти өзүбүзгө өткөрүп беребиз десеңиздер, анда 17 500 доллар, полный номериге чейин документин бүтүрүп берет. Анан дагы сүйлөшүп көрсөңүздөр болот, туугандар. Экранга телефон номерди коюп коебуз, WhatsApp, анан телефон номер, связь номерин коюп коебуз. Алып, мындай жакшы күндөргө айдасаңыздар болот, тойлорго айдасаңыздар болот, белек кылып берсеңиздер болот. Негизи сонун машина, тогуз орундуу документте. Анан мунун дагы башка Карнивалдардан өзгөчөлүгү, мына фаралары линза болот и мыногу от алганда күйгөн подфарники деп коет. Мунусу дагы бул чекесинен экинчи чекесиге чейин сплошной күйөт. И противотуманкасы дагы мындай квадратный болот, лед лампа болгондо дагы. Парктрониктери никелдер. Эми ошол башка Карнивалдардай эле өзгөчөлүктөрү ушундай. Караңыздарчы, капталдан дагы вообще сонун көрүнөт. Буюрса, акебиз звоногуңуздарды күтөт. Чалып, байланышып, Бишкек шаарынан көрүп алып калыңыздар. Ийгилик барыңыздарга! Россия, Москва, Кыргызстан, Бишкек боюнча жарнама боюнча буюрса биз кызматтабыз. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеого чейин подписаться болуп коюңуздар, коңгуроочону басып коюңуздар. Машина издеп жүргөн досторуңузга жөнөтүп койсоңуз болот.